Биздин мусулмандардын жашоосу муну бүгүнкү күндөгү болуп аткан, өзүбүз сезип аткан кээ бир кыйынчылыктар, бизге тагылып аткан айыптар эмне үчүн ушул болуп кетти? Биз биринчиден өзүбүз мусулмандар жанагы ибадаттарыбыздын бардыгын шарият талап кылгандай кылбайбыз. Ошончо мусулмандар да айтпайт. Кээде биз айтып калабыз да, мен эмне Кудай үчүн кылып атам. Ал бирөө бизди бул Кудай деген адам экен деп карайт. Кудай деген адам экен, ушунуку туура экен, эмне өзгөчөлүгү бар экен деп карайт да. Анан ал караса, биз Кудай деген адамдар дагы адан өзгөчөлөнгөнүбүз бүгүнкү күндө тазалыкта андан кем болуп турсак. А негизи биздин динибиз тазалыкка курулган. Пайгамбар ошентип айткан го. Тазалык бул имандан. Иманы бар адам таза болуш керек эле. Мейли биздин ички тышкыбыз эки тарабыбыз тең тазалыкта аксап калып атпайбызбы? Демек бул өзүбүздүн айыбыбыз. Анан ал бизди бул мусулман адам, дин карманган адам эмне өзгөчөлүгү бар менен деп караса, тазалыгыбыз ага жетпесе, илим билимибиз ага жетпесе, анан ал бизден үлгү албайт. Себеби анын биздин мусулмандарга кызыгып караганы анын түшүнүгү ошол. Болуптур, мусулман болгондо мунун жашоо эмне болоң болуп кетти деп карайт да. Караса ал караган нерсенин бардыгында биз андан төмөн турат экенбиз. Анда биздин мусулмандардын жашоосу башка бирөөнүн жашоосуна жакшылык алып келиш кайдан болсун бизде? А кээде өзүбүздү актап биз айтабыз, о мен Кудай үчүн кылып атам, кылсам мен Кудай деп кылам. Кудай сенин тиги кийимиңе карабайт. Ооба, пайгамбарыбыз хадисте айткан, Кудайым силердин өң бешиңерге карабайт, жүрөгүңөрдөгү нерсеге карайт деген. Ал чындык. Бирок ал жалпы исламдын, мусулманчылыктын көрүнүшү келбети эмес. А деген сөз айерде сен биринчи өзүңдүн ички дүйнөңө, Кудай болгон мамилеңе, ыйманыңа биринчи көңүл бөл деген сөз. Сен сыртыңды таштап кой деген сөз эмес. Ал жекече сен өзүң менен анан Кудайдын ортосунда болгон мамилеңде ошондой. Эгер сен жөн эле отурсаң, башка бирөөгө даават кылбасаң, динди жайылтпасаң, жашына калып көрсөтпөсөң, жөн эле бир бурчта отурсаңчы, отура бер эски кийим менен, жыртык кийим менен отура бер. Кудай үчүн Кудай мени карайт деп отурсаңыз, анда ошондо жана сөзүңүз туура болот. Кудайым сиздин эски кийимиңизге карабайт. Кудайым сиздин ушу бир жери жыртылып калса кийимиңиздин жыртыгына карабайт. Кудайым сизди ошондо жүрөгүңүзгө карайт. А бирок биз бири бирибизге мамиле кылгандачы, мен бирөөгө саламдашып учурашып мамиле кылып атсам, мейли мен анын сооп болсун деген күндө дагы, бирок экинчи мамиле кылып аткан адам го ал мага. Ал менин жүзүмө карайт го, ал менин кейфиме карайт го. Мен дааватты Кудайдын өзүнө кылсам, анда Кудай менин кийимиме, сырткы көрүнүшүмө карабайт десем болот эле. Мен адамды дават кылам да, Кудайды эмес. А мен Кудай менен болгон мамилемде мен жүрөгүмө карайм. Анан ошондо мен жалгыз отурсам да үйдө, чаң кийимимде, кир кийимим болсо деле мен отуруп алып Кудайга жалына беришим мүмкүн. Анда Кудайым менин ошол жанагы үйдөгү эски жупуну, чаң басып калган кийимиме карабайт. Себеби мен Кудай үчүн деп мамиле кылам өзүнө. А бирок мен даават кылгандачы, ал Кудайдын чакырыгын бирөөгө жеткирип атам да, мен анда мамилени адам менен кылып атпаймынбы? Анан ал менин сырткы кийимиме карайт да. Мен Кудайды даават кылсам, анда эчтекеме карабай койсо мүмкүн эле, бирок мен адамга даават кылып атам, ал менин кийимиме карайт да. Биз мусулмандар тегерек чөйрөдөгү жашоодо кылып атканда тегерегибиздеги адамдарга карап мамиле кылабыз да. Жанагы сен жалгыз Кудай менен өзүңчө калган мамилеңди, анан мен жүрөгүмдөгүнү болсо болду, жүрөгүмдөгүнү Кудай билсе болду, тазалыгым жүрөгүмдө болсо болду деген шылтоо менен өзүбүздү актап, тегерегибизге карабай
Başka Müslüman mı? Başka Müslüman emes mi? Adam zatına, hayvanatka, yaratılışka biz jakşılık alıp kele albay kalıptayız. Müslümançılıktan negizgi bu dünya jaşoodogu maksatının en çoğu dağı kalıp kete otpay. Şariatıbızda ibadat bul. Kuday menen senin ortoğunda bulgan nerse katar esepten. Mamile var şariatta. Mamile var. Soğuda satık bul mamilege giret. Birimizin ortoğuzda. Üşünday soğuda satıkta ayıp kemçilik bulmuş için ortada bir bilinmeye kalan talaş tartış bulmuş için bir ömenin kılavatkan soğudan da talaş tartış bulup durgan iş bulsa şariat tiyat bul bol boy. Biröydün aksın jey turgan jer bolso bol boyt deydi. Bul jönle dünyada soda satıkta. A siz Allah Taala'ga adamdardı çakırıp davat kılıp atkan kestere isteseniz biröysün biröydün aksına tiye turgan sözlerdi aytsanız. Ortada talaş tartış jarata turgan bir işterdi kılsanız Kudayga çakırıp atıp anda bul jagaw. Jön gana mana orozu ayı keletet. Biz Müslümanlar özümüzdün çınığı kim ekenimizdi, Müslümançılıktı, bizdin kılıp atkan ibaratlarımız, atkarıp atkan işlerimiz, süylögön sözümüz, kılgan mamilemiz kim eken degen körsötө турган учур келет. Müslüman bir tuğandar, Kudayın buyurusa mandan arı bizden sabahtar, bayandar, joluguşuular şu Azhari Keyci medya portalında olmakçı. Kezekki joluqqanga çeyin, sağ salamat olunuzlar. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.